эл жүрт болгондо кийин эл арасында жакшы адамдар бар. Ошол жакшы адамдар сен жашоого болгон үмүтүңдү арттырат экен, кайраттандырат, шыктандырат дегендей. Мен сөз кыла турган жогорудагы адамдар алар Эрлан Асангожоев, Кумар Эргешова, Назгүл Термичикова, Нурила Термичикова. Жакында алар мен үчүн анан 85 жашка чыгып калган апам үчүн күтүлбөгөндөй бир жакшылык, жакшы билек тартып алышты. Чынын айтканда ушул билекти мен ойлошо деле эмесмин. Бирок алар бергенден кийин мен абдан жаргап калдым. Ал билек мына бул кровать. Бул кроваттын көп жакшы жактары бар экен, функциялары бар экен. Мына моментип таяса болот, минтип башты үйдө кылса болот оорду кишини. Ошол айтайын дегеним, учурдан пайдаланып Эрланга, Кумарга, Нуйлага чексиз ыраазычылыгымды, рахматымды айтым келет. Алтындарым, жаңы жылыңыздар менен. Ушул жыл сиздерге, үй бүлөңүздөргө, ар бириңиздерге бакытты таалайды алып келсин, бардарчылыкты алып келсин. Сиздер бар үчүн, жакшы адамдар болгон үчүн дүйнөдө жашоо болот, жашоо уланат дегендей. Дагы бир жолу рахмат айтам. Апа, Эрлан менен Кумарга рахматыңызды айтып коюңуз. Эрлан менен Кумар. Эрлан Кумар. Эрлан Кумар. Рахмат айтабайындар. Мына апам толкунданганынан ошо жакшы адамдардын сый мамилесине эргип бир аз жакшы кантып атат. Карылык деген карылык, энени сыйлаш керек. Ошол энени сыйлаган жогорудагы менин алтындай замандаштарыма таазим этем. Эрлан, Кумар, Нурила, жаңы жылыңар менен. Рахмат айтабайындар. Жакшылыгыңар. Рахмат жаңы жылыңар болсун.